Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Бул чыгарылышта Мегаком компаниясынын баасы кайра коюлуп, кайра сатыкка коюлат. Кыргызстанда спирт ичимдиктерин жардамалоого тыюу салынды. Мыйзам 10 күндө күчүнө кирет. Айдоочулар 1-апрелден тарта унаасы менен бирге эле жүргүнчүлөрдү дагы камсыздандырууга милдеттүү. Аскердик оркестр бүгүн кароосуз калган карылар жана балдар үчүн атайын концерт уюштурду. Президент Сооронбай Жээнбеков башкы прокурор Индира Жолдубаеваны кабыл алды. Башкы прокурор мамлекет башчысына коопсуздук кеңешинин 2018 жылдын 8 февралындагы чечимин аткаруу максатында прокуратура органдарынын коррупцияга каршы иш аракети жөнүндө маалымат берди. Президент прокуратура органдары тарабынан коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча иштер күчөтүлүп, жылыштар бар экенин белгиледи. Ал коопсуздук кеңешинин жыйынынан кийин коррупционерлерге карата чечкиндүү чараларды күткөн жарандык коом активдүү болуп жатканын белгиледи. Башкы прокурор Индира Жолдубаева коопсуздук кеңешинин жыйынынан кийин прокуратура органдары өлкөнүн бардык областарында жергиликтүү бийлик жана укук коргоо органдары менен биргеликте жыйындарды өткөргөнүн айтты. Башкы прокуратура тарабынан кызматтык кылмыш фактылары, анын ичинде мамлекеттик жана муниципалдык менчикте уурдоо фактылары боюнча негизсиз токтотулган же кыскартылган кылмыш иштери кайрадан каралып жатканын билдирди. Мегакомду баалоо боюнча жаңы тендер жарыяланат. Жогорку кеңеш жыйынында мамлекеттик мүлктү ишенимдүү башкаруу жөнүндө мыйзамдын долбоору каралып жатканда депутат Наталья Никитенко ишенимдүү башкарууга бериле турган стратегиялык объектилердин бар жок экенине кызыкты. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Ренат Төлөбердиев стратегиялык объектилерди ишенимдүү башкарууга берүү мыйзам талаптарына каршы келбей турганын, бирок алар парламенттин макулдугу менен гана берилерин билдирди. Андан тышкары азыркы учурда Альфа Телеком компаниясы боюнча бир дагы талаштуу сот иши жок экени белгилүү болду. Компания 13,5 миллиард сомго баалануу менен сатыкка коюлган. Ал баа март айынан тарта эскирди. Эми тендер аркылуу анын рыноктук баасы кайрадан коюлуп, конкурс менен менчикке сатылмакчы, дейт мамлекеттик мүлк фондунун башкаруу фондунун башчысы. Жашоого зарыл дарылардын тизмесин жана баасын эми өкмөт аныктайт. Жогорку кеңеш бүгүн 28 мартта дары каражаттарын жүгүртүү жана медициналык буюмдарды жүгүртүү мыйзамдарына киргизилген өзгөртүүлөрдү 2-жана 3-окууда окууда жактырды. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы билдирди. Мыйзам долбоору жашоого маанилүү дары каражаттардын жана медициналык буюмдардын тизмесин бекитүү боюнча өкмөттүн ыйгарым укуктарын аныктоого багытталган. Ал тизмеге жылына бир жолу жаңыртылып турат. Ошондой эле жашоодо өтө маанилүү дары каражаттарына жана медициналык буюмдарга карата бааларды коюу усулун бекитүүнү да өкмөт аныктары белгиленген. Добуш берүүнүн жыйынтыгында мыйзамдарга 113 депутат ооба деп жооп берген. Кыргызстанда спирт ичимдиктерин интернет аркылуу жарнамалоого тыюу салган мыйзам иштей баштайт. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков жогорку кеңеш 2018 жылдын 15 февралында кабыл алган жарнама жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу документке кол койгон. Мыйзамдын максаты технологиялардын өнүгүшүнө байланыштуу жарнама тууралуу мыйзамды жакшыртуу, ошондой эле калктын ичимдикке болгон керектөөсүн азайтуу болуп саналат. Унаа жана турак чайды камсыздоо башка өлкөлөрдө милдеттүү киргизилген. Өрт, жер титирөө жана башка табигый кырсыктар болгон учурда үй ээси зыяндын өлчөмүнө жана үйдүн баасына карап тийиштүү акчаны камсыздандыруу компаниясынан алат. Ушундай эле ыкма унаага карата да колдонулат. Унаа жана жүргүнчүсү кырсыкка кабылса, компания төлөп берет. 833 топтому 25 декабрдан 17 кабыл алынган. Страховой полис боюнча. Бүгүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Айдоочу 1-апрелден баштап ар бир орундукка 136 сомдон төлөп, жүргүнчүсүн камсыздандырууга милдеттүү. Бул страховой полисту эртең 1-апрель күнү күчүнө кирет. Чогулган айдоочулар жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлерине суроолорду жаадырып жатып, акыры камсыздандыруу милдеттүү экендигин түшүнүштү. Бирок айрым айдоочуларда ишенбестик да пайда болду. Анткени жеке менчик камсыздандыруу агенттиктери да айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Бирок алар мамлекеттик камсыздандыруу компаниясынын кепилдиги жогору деп эсептешет.
Жакшы болот. Мисалы баш мамлекеттер Россияларда да, Өзбекстанда да, баш мамлекет ушундай болуп, мурда да болгонда. Бизге маз кирсе дейм, жакшы болот. Калса, дитип болсо, баш болсо, өкмөт төлөп берсе, жакшы болот. Бизге жардам, биздин төлөсөк, мисалы үчүн, бөлүп картаны берсеңиз болот деп атат. Картаны бөлүп берсек жеңил болот. Бир бирге кеңсе оорураак. Картаны берсек жакшы болот. Элге түшүнүп жетиш керек да, эл буну билиш керек. Иш жүзүндө көрөлүкчү. Анан ошого эле дагы эмне болот да. Булар эми государственный болуп толук мойундарына алып жанагындай болсо биз ишенебиз да. Анан кийин болсо алып алып туруп акчаларды чогутуп алып туруп биз банкрот деп туруп качып жүргөн боло турган болсо ондойдун кереги жок. Мамлекет камсыздандырабыз, мамлекет эми болобуз десе биз өтөбүз. Өтөбүз ачык эле да. Анан кийин айдоочу камсыздандыруудан өткөн соң эгер автоунаасы кырсыкка кабылып жүргүнчү жабыркап чыгымы аныкталса ошол сумманы мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы төлөп берет. Эгер кырсыкта жүргүнчү каза болсо 310 миң сом туугандарына төлөнөт. Бул 23 декабрда кабыл алынган 1 апрелден күчүнө кирет. Бул страховой компания страховой алуу үчүн бул пассажирский транспорттор өзү мына адам ташыган анан кийин оор жүк ташуучу автоунааларга страховой алуу милдеттенилет. 1 апрелден күчүнө кирет. Эгер 1 апрелден кийин өтүлбөгөн айдоочулардын немеси административный негизде 244 беренин негизинде 500 сом айыппул салынат. Автоунааларды камсыздоо боюнча 2008-жылы эле токтом чыккан. Бирок мыйзам толук аткарылбай, ушул күнгө чейин бир да айдоочу жүргүнчүсүн камсыздандырган эмес. 1 апрелден баштап милдеттүү түрдө камсыздандыруу керектигин уккан айдоочулар азыр камсыздандырууда. Аз убакытта эле Ош шаары боюнча 10 айдоочу камсыздандырды. Ошондой эле оор жүк ташыган автоунаалар, такси кызматындагылар да камсыздандырууга милдеттендирилди. КамАЗдар булар өзүнүн тонна канча тонна ташый турганына жараша да. Мисалы үчүн бир КамАЗ 24 тоннадан ашык эме жүк ташыша турган болсо 6 миллион сомдон 12 миллион сомго чейин лимит ответственность деген болот да. Ошол лимиттен 1%. Мисалы үчүн 6 миллиондук жүк ташый турган болсо 1%. 1% жылына 60 миң сом акча төлөйт. Ош облусу боюнча 2017-жылы 30 500 адам өз турак жайын камсыздандырган. Алардын 10 турагы ар кандай кырсыкта жабыркап, мамлекеттик камсыздандыруу агенттиги тарабынан жардам көрсөтүлгөн. Фироза Ашымбаева, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Ошто 6 сотук жерди үйү менен талашкан жарандар бир келишимге келди. Кечээ күнү Ош шаарынын Ушар айылынын жашоочулары 21 жыл жашаган үйүн тарттырып жибербөө үчүн сот аткаруучулар менен тирешип жолтоо болгон. Жогорку сот талашка түшкөн үйдү доогер Кудайберди Дүшеевдин намына өткөрүү чечимин чыгарган. Ага экинчи тарап катышпай калгандыгын айтып, сотторду туура эмес чечим чыгаргандыгын айтып күнөөлөйт. Бүгүн кечээ күнү маалымат берүүдөн баш тарткан жактоочу Мира Рыскулова кайрадан окуянын чоо жайын айтуу үчүн Ош ТВнын башкы кеңсесине келди. Анын билдирүүсүндө талашка түшкөн жер доогер Кудайберди Дүшеевке таандык жана бардык документтер мыйзамдуу. Учурда эки тарап бир ымалага келүүсү үчүн 1 ай мөөнөт бар. Бул жерде автобазада иштеп жүргөндө Дүшеев Кудайберди. Бул кишиге автобазанын иштеп жүргөн мезгилде ушул жапалак айыл өкмөтүнүн аймагынан 6 сотик жер тилкеси жеке менчик турак жай куруу үчүн берилген. Ошол боюнча бул акттын үстүндөн бул киши башка эч бир мынау соттун чечими боюнча айыл өкмөттүн токтому бузулсун, башка адамга берилсин деген соттун чечими жок болгондуктан Дүшеев Кудайберди мыйзамдуу өзүнүн жеке менчиги болуп саналат. Бул арада 21 жылдан бери 6 сотук жерге үй куруп жашоосун улантып келген жарандар соттор туура эмес чечим чыгаргандыгын айтат. Алардын да бардык документтери бар жана салык төлөмдөрүн ушул убакка чейин мыйзамдуу төлөп келишкен. Адвокат болсо бул кечээ кийин болгон адвокат мына. Бардык иш бүткөндөн эле кагаздарды көтөрүп алып эле жүрөт, өзүнчө эле жүгүрөт. Мынабу Дүшеев Кудайбердин 1991-жылы алган чечимине мына жокко чыккан атмен болгон токтомго 2013-жылы соттордун чечимсиз мыйзамдарын чыгарып туруп ошого кызыл китеп жасаткан госрегистрдер. А менин кызыл китебим болсо мурун алынган.
Ошто коопсуздукту жана укук тартипти камсыздоо үчүн координациялык кеңешме өттү. Иш чараны Ош шаардык мэриясы уюштуруп, ага шаардагы тийиштүү болгон баардык мекеме ишканалардын жетекчилери, кызматкерлери катышты. Бул жыйында эки маселе сунушталды. Ал Ак Буура дарыясынын боюндагы суу коргоо зонасындагы коррупциялык укук бузууларды четтетүү боюнча жана Ош шаардык билим берүү башкармалыгына 2017-2018 жылдын 2 айында жемкорлукка каршы күрөшүү мыйзамдарынын аткарылышы боюнча. Максат шаардык укук тартипти сактоо жана жемкорлукту болтурбоо алдын алууга багытталат. Бул жашоодо бардык нерсе өзүнүн чен өлчөмү, өз орду менен болгондо гана тең салмактуулук, ыраттуулук бузулбайт. Ошондуктан ысырапкерчилик болгон жерде жакырчылык орун алып келет. Сузак районунун Кызыл Көл айыл аймагында жергиликтүү жашоочулар ашыкча чыгымдарга чектөө киргизип, башкаларга үлгү болуп келишүүдө. Аймактагы абал менен кесиптешим таанышып келген. Кызыл айыл аймагында 15 миңден ашуун калк жашайт. Аймактын карамагында 12 айыл жайгашкан. Аталган айылдын тургуну Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген юристи Эрмамат Кожахматовдун демилгеси менен 2016 жылы айыл мыйзамы деген китепче иштеп чыгып, элет жерлеринде орун алып жаткан ашыкча чыгымдарга чектөө киргизүү талабы коюлган. Жылдык, кырк, пайшамбалык деп отуруп, алдарга сөзсүздө жылкы союш керек. Анан кунажын союш керек, ушундай нерселер болуп келген да. Азыр ошобу Эрмамат агайдын негизинде анан ар айылда чогулуш болгон сайын айыл өкмөтүнүн аймагынын башчысынын негизинде ушу ысырапкерчиликти токтотойлук, ушуну кичине болсо дагы элге мындай жеңилдетейлик деген негизде биз чогулуштарды өтүп келдик. Буга чейин айылда той аштарды өткөрүүдө кыл куйрук союлуп келсе, эми айыл мыйзамына ылайык майда жандыктарды союуга гана уруксат берилет. Муну менен ашыкча акча каражаттарды сарптоо үнөмдөлөт. Аны айыл жашоочулары да колдоого алышкан. Өлүм житимдерди экинчи пайшамбылыкта деп туруп эле кой союп, ошону менен болду кылып коюп атышат. Кыргыз үйдү ошо экинчи пайшамбылыгында эле жыгат. Той топурда деле жакшы. Той топурда деле ошо келген кудагыйларды сыйлап, анан кызды узатып, баягыдай эле машине жасап, таракка турак аз эле болуп калды. Анан эми могу бөлөк немелерге салыштырмалуу кыйла эле чыгымыбыз азайды да. Эзелтеден эле келе жаткан салт сана, нарк насилибиз бар деп чектөөлөргө каршы чыккандар да жок эмес. Бирок негизги көйгөй салтты ашырып жаткан жарандар да болууда. Айыл аксакалдары ар кандай жыйындарда элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. Кызыл айыл өкмөтүндө ар кандай аксакалдар биригип, көп нерселерди мындай кыскарттык. Мисалы үчүн мурунку мезгилдерде жөн эле столдордун үстүндө салаттарды жасап өлүмдө мындай той катары болуп кеткен. Ошолордун көпчүлүктөрүн жоюп, жакшына кайгылып, тартиби менен болуп атат. Эгерде айыл мыйзамына баш ийбей, жанакындай өзүм билемдик кылып, жылкы союп, наркы беркилерди кылып кое турган болсо, ага биз ошо мыйзам чегинде штраф коюшканда, азырынча андай мыйзам бузуулар болгон жок. Ысырапкорлук деген укуктук чегинен чыгып бузукулукка өтүү дегенди түшүндүрөт. Ал чектен чыгып кетүү күнөө кылуу дегендиги экендигин дин аалымдары да ырасташат. Аллах субхана тааала айткан: "Күлү башыра бара тусрифу жегиле ичкиле бирок ысырап кылбагыла" деген да. Бүгүнкү күндө карап көрсөк ошо ысыраптар өтө көбөйүп баратууда да. Эми бара бара ошо түшүндүрүү иштери жүргүзүлсө, Кудай каласа бир калпка түшүп калыш керек да. Анан айрыкча мына тойлордо, башкаларда жанагындай бир ЗАГСка чыкканда бир 10-15 машинанын неме кылып, кээ бир жаштар мына Россияга барып иштеп келет, канчалаган акчаны таап келген болсо ушу келип, бир арзылаган нерсе менен кафе, ресторан же болбосо ЗАГС деп туруп эле тапкан пулун жок кылып коет атат да, эки жаштын жашоосунда эч нерсени калбай калат атат да. Белгилей кетсек, Сузак районунун бир катар айылдарында азыркы тапта той өткөрүүдө, маркумду акыркы сапарга узатууда ашыкча ысырап кылууга чектөөлөр киргизилип, жөнгө салынып калган. Мындай демилгени бүтүндөй өлкө аймагына жайылсак, бөөдө чыгымдар кыскармак дешет мындагылар. Мунара Жапарова, Баяман Тургуналиев, Сузак району. Ош шаарында 703-чү аскер бөлүгүнүн аскердик оркестри жана 36-806 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы биргеликте багаар көрөөрү жок карыялар менен өспүрүмдөр жашаган боорукердик үй интернатына барып концерттик программа тартуулашты. Иш чаранын максаты жана жашоочуларга калтырган таасири кийинки тасмада. Чараласын кени сорду.
59 жаштагы Апиза Ирматова мында баса албай калгандыгына байланыштуу өгөй балдарына оордук кылбайын деп өз эрки менен 4 жыл алдын келген. Бул жердеги жашоо ага ыңгайлуу жана тынч. Ден соолугунан жакындарынан ажырап өкүттө жүргөн чакта бүгүнкү жандуу концерт айрыкча ден соолук тууралуу ыр аны жашытты. Бул концертте аябай жактырат. Рахмат, ушуларын эме иштерине ийгилик бардыгына биринчи байлык ден соолук дегендей ден соолук каалаймын. Жандуу концерт Ош шаарындагы 703 аскер бөлүгүнүн аскердик оркестри жана 36806 аскер бөлүгүнүн өздүк курамы тарабынан даярдалган. Негизи генералдык штабтын орун басарынын жана өкмөттүн телеграммасынын негизинде ушундай иш-чаралар өткөрүлсүн деген буйрук болгон. Ошонун негизинде биз оркестрдин өз күчү менен, өз курамдын күчү менен өзүбүз ушундай эме планды аштырып, Ош шаарына жана өзгөн шаарында жайгашкан ушу боорукерлер үйүнө ушундай концертибизди тартууласак деп чечкенбиз. Аракет кылып, мынакей 10 күндөн бери даярданып, буюрса бүгүн ушул концертибизди ушу боорукерлер үйүнө болушунча духовой оркестр дегенден кийин бул дух берет да, адам ошо дух берсин деп. Боркердик үй-интернаты 2004 жылдан бери кароосуз калган жардамга муктаж кары-картаңдар менен жаш өспүрүмдөрдү асырап келет. Учурда жалпы 60 адам болсо, анын 30-у жаш балдар. Жакты сонун коюп беришти. Жакшы экен. Манай жакшы болду. 18 жашыман армияга барып баштайм, кийин милиция болом. Булардын концерттик программасы менен аябай мен ойлоймун күч кубат дем берип отурушат. Кандай болсо дагы бир кичине болсо дагы мындай жүрөгүндө мындай бир жакшы сезимдер пайда болду деп ойлойбуз. Биз азыр ушул айтып кетким келет, биз канчалык буларга аракеттенип канчалык карасак деле баары бир адам буларга деген кандайдыр бир нерсе жетишпегендей болуп көздөрүндөн мунайган эме. Бул саамалык эми өзгөн шаарында уланат. Жылдыз Капарова, Айбек Үсөн, жаңылыктар. Сиздер күндү негизги дейлиген кабарлар менен тааныштыңыздар. Аны менен мен Бексултан Калыбеков тааныштырдым. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.